Бүгін 25-інші март акыркы маалыматтар боюнча өлкө аймагында коронавирус жұқтырған инсандар қатталған жоқ. бул албетте жакшы жаңылык деп ойлойм ал эми мына ушундай учурлардын жок өлкі аймағында өлкө бол аймагында болбошун кааласаңыз тазалык эрежелерине баш ийиңиз саламатсыздарбы түз эфирде жаңылыктар маалымат программасы аны азамат баетов тааныштырам алдыда айтып Қырғыстанда коронавирус жұқтырған жаңы үшірі қатталған жоқ. Бұл тұралы өкмөт үйіндегі саламаттықты сақтау министерінің қолымдық саламаттықты сақтау башкармалыгынын башчысы айнура Ахматова билдирди 25 бешинчи марттын эртең мененки саат 9-на қарата Қырғыстанда коронавирус жұқтырғандарын саны 42 адам Бетаптары бишкек шарындағы республикалық клиникалық инфекциялык ооруканасында ош баткен жалал абад облустук ноокат ала бука аймактык ооруканаларында жатат бейтаптардын эң кичүүсү бир жашка толо элек ымыркай эң улуусу сексен алтыда экени айтылган оор абалдагы жетимиш бир жаштагы эркек бейтап дагы эле реанимацияда абалы салыштырмалуу орточо оор обсервацияда жыйырма төртүнчү мартта эки миң он төрт адам жатса жыйырма бешинчи мартка карата беш жүз сексен беш киши калды кыргыз республикасында кырк эки тастыкталган коронавирус ковид эки миң он тогуз учуру катталды бул жарандардын баардыгы биз кечээ белгилегендей жалал абад областык ооруканасында ала нокат территориалдык ооруканасында баткен областык ооруканасында ноокат территориалдык ооруканасында андан сырткары республикалык клиникалык инфекциялык ооруканаларында жайгаштырып дарыланууну өтүп жатышат бүгүн саат сегиз нөл нөлдөн баштап эки миң жыйырманчы жылдын он бешинчи апрелине саат сегиз нөл нөлгө чейин өзгөчө абал киргизилди мындай жарлыкка президент сооронбай жээнбеков Жарлық қалайық бишкек шаарында ош облысын ош шаарында Ноқат қарасу суу жана жалал абад жалават жалал абад районын аймағында районунун авал өзгөчө абал әрекет мындай аракет жайылышын алдын алу мақсатын көздейді. өзгөчө абал киргизилген аймактагы жарандар күндүзгү саат жети нөл нөлдөн кечки саат жыйырма нөл нөлгө чейин төмөндөгү үч себеп боюнча гана көчөгө чыга алат дүкөндөн азык түлүк сатып алууга дарыканадан дары дармек сатып алууга дарыгерлерге дарылоо процедураларына баруу өзгөчө абал режими мезгилинде ишке тартылган кызматкерлер үчүн гана чектөө жайылбайт финансы министрлиги өкмөттүн буйругуна ылайык коронавирус инфекциясының жайылышынын алдын алуу иш ақча акча қоторуш которуш үчүн атайын есеп ачкан 24 төртүнчү мартка карата аталган эсепке он миллион 300 жүз сом түштү учурда ал қаражаттың бир да тыйыны коротула әлек. бул республикалық республикалык штабтан маалымдашты қаражатты кемдер кимдер которгону жөнүндө айтылган маалымат жок чогулган каражатты натыйжалуу колдонуу ачык айқындылықты қамсыды үшін комиссия түзіледі. Аға парламент депутаттары жарандық активисттер қоғымдық ішмерлер кирет тажикстанда нооруз майрамы мурдагыдай эле масштабдуу белгиленүүдө коңшу өлкөдө ири мамлекеттик иш чаралар спорттук мелдештер жана оюн зооктор өткөрүлүп жатат жарандар үйлөргө коомдук жайларга чогулуп чогуу сүмөлөк кайнатып майрамдашууда жабылган мечиттер кайрадан ачылды коомдук жайларда эч кандай чектөөлөр жоқ. жок акыркы қарағанда караганда коронавирус дүйнөнүн жүз токсон алты өлкөсүндө катталды бирок коңшу тажикстанда ковид он тогуз илдетине чалдыккандар эми кезек спорт кабарында жайкы олимпиада ойындары 1 жылға жылдырылды бул тууралуу риа новости Токионың губернаторуна шилтеме беріп жазды Тарықта бірінші рет ири спорттық иш чаранын мөөнөтү болды. Бұға чейін чейин австралия канада жана улуу британия бұыл Олимпиадаға қатышпай катышпай турганын жарыялаган олимпиада ойындары июль августқа белгіленген. Аға катышууга жолдомону 5 кыргызстандык спортчу утуп алған болчу урматтуу телекөрүүчүлөр азырынча акыркы маалыматтар мынаушыларды түзді күніңіздер жағымды кабарлар менен Егер Егерді мына ушундай кооптуу белгилерди менен бес тазалықты сактоо менен ынтымак менен бұл деттен айыгабыз саламатта туруңуздар